супербоев приглашается Бахтыбек Улуюктын Бойко! На, Бахтыбек Өктөм уулу Бойко аттуу аты менен чыгып келе жаткан жаңы ММА жылдызы деп айтсак дагы туура болот. Кыргызстандагы эң эле бир мыкты мушкерлердин бири жеңил салмак бөлүгүндө буга чейин өткөргөн беттештеринин баарында тең жеңишке жетишкен. Ал азыр өзгөчө жандуу деп айтсак дагы болот, жандуу аткаруудагы музыканын коштоосунда чыгып келүүдө. Я, кстати, думал, что он уже сейчас выйдет под композицию, под которой выходит Конор Макгрегор. Под живое исполнение рэп-композиции сейчас выходит Бойко. Очень у него зрелищные бои, честное слово. Прям вот настоящий панчер, красивые бои проводит, честно, нравится очень мне. Биз бул мушкерди дагы эгерде бүгүн жеңишке жетише турган болсо кийинки беттештеринде чемпиондук куруучунун беттеш алып барып калышын көрүп калышыбыз толук ыктымал. Демек Бактыбек Өктөм уулу ар бир беттешинде жеңишке жетүүгө аракетин жасашы керек. WEF Pro Fight 16 мелдешинде жеңишке жетиш алды. 2018 жылы Москва шаарында өткөн мелдеште жаңылбасам WEF Pro Fight 16 болчу. Өзүнүн атаандашын мөөнөтүнөн мурда жеңип алган. Андан сырткары WEF Global 10 мелдешинде дагы орусиялык мушкердин үстүнөн жеңишке жетишкен. Андан бөлөк ага чейин WEF Pro Fight 14 мелдешинде жеңишке жетишти. Бат-баттан эле беттештерди өткөрүүдө чындыгында Бактыбек Өктөм уулу жана анын баарында тең ийгиликтүү. Бүгүнкү күндө эң эле бир белгилүү жана көпчүлүк күткөн беттештерди алып барып келет деп айтсам дагы туура болот. Бул мушкер анын YouTube сайтындагы беттештери 100 миңден өйдө көрүүлөрдү топторундагы белгилесем, чындыгында жаңы эң эле бир жарык жылдыздардын бири деп айтсак дагы туура болот. Да, восходящая звезда нашего отечественного ММА. Бахтыбек уулу Абдивайит. Встречаем. Ну и его оппонент. Османалы уулу Абдибайит сейчас выходит. Он должен был выйти, кстати, Ахмед Хадаев из России, но в последний момент произошла замена бойца. Ну, посмотрим, как эта замена скажется. И готов ли здесь оппонент Бахтыбек Өктөма к этому бою? Ну, об этом мы, наверное, чуть попозже узнаем. Боец, который выходит на замену, он должен быть уверен в себе. И, наверное, все же уверенность есть у этого вот бойца. Мен чындыгында Хадаев менен боло турган беттешим күткөм. Бактыбек Өктөм уулунун канткен күндө дагы ошол чет өлкөлүк мушкерлер менен болгон ирөөлдөр баарыбыз үчүн кызыктуу. Кыргыз мушкерлеринин бири бирибиз менен эле беттеш алып баргандан көрө чет жактан келген мушкерлерге каршы чыгуу бул алда канча кызыктуу болору бештен белгилүү нерсе. Азыр эми көрүп алабыз кайсы мушкерге ийгилик каалайт. Талашсыз түрдө бул беттеште Өктөм уулу Бактыбек менин оюмча фаворит, бирок ал октагонго чейинки гана пикирлер, ойлор. Демек ар бир беттеш бул өзүнчө мааниге ээ жана ал өзүнчө бир тарых болот деп айтсак дагы туура болот. Андыктан Бактыбек Өктөм уулуна бул сапар анын атаандашы чоң бир каршылаштыкты көрсөтүп коюшу
толук мүмкүн. Дек гана азыр мушкерлердин эрөөлүнө ортоктош бололу. Баарын тең 5 мүнөттөн 3 раундка созула турган беттеш чечет. Абсолютно верно. Фаворит он до боя, до того, как выйдет в октагон, а потом уже бойцы в равных условиях. Но все же, понимать то, что кто из них лучше подготовлен к бою, мы должны посмотрим, чем все кончится. Надеемся, зрелищный бой мы увидим. Сегодняшний бой, кстати, крайне зрелищный. Ну, один, по-моему, был не очень такой, но в целом, бои очень хорошие у нас сегодня проходят. Ну и сейчас кетч-анонсер официально представит бойцов. И, ну, давайте дадим ему слово. И оба не имеют поражений. И сегодня мы узнаем, кто же лучший в весовой категории 66 килограмм. Справа от меня боец в красном углу. Его вес составляет 66 килограмм, рост 174 сантиметра. Ему 24 года. Мастер спорта по смешанным единоборствам. Чемпион Ушу Санда. Количество профессиональных боев. 3 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Кыргызстан, клуб Мики Тим. Тренер Калагулов Мирбек. Встречаем. Бахтбек Уктым Бойко. И его соперник. В синем углу. Его вес 66 килограмм, рост 176 сантиметров. Победитель W Selection 26. Чемпион Казахстана по жик-пежик. Победитель турнира Академии ММА. 2 победы, 0 поражений, 0 ничьи. Команда Кыргызстан. Клуб Энтымак. Тренер Насипов Алым. Встречаем. Османалы! Аду! Бойцы в середину. Наш идип Бахтыбек жана Бахтыбек Өктөм уулу жана ошондой эле Усуалы уулу Абдибайиттин ортосундагы беттеш башталууда. Өзүңүздөр жазбай таанысаңыздар керек. Бойко аттуу кайманы аты менен белгилүү болгон мушкер. Анын жаш жасалгасы дагы ошол кино каарманы Юрий Бойконукуна окшош кетет, бирок азыр дароо эле Абдибайыт Усуалы уулу активдүү түрдө беттешти баштады жана өзүнүн мыкты соккуларын атаандашына жеткирүүгө аракеттенүүдө. Бирок Бактыбек Өктөм уулу бул беттештин куну канчага бааланарын жакшы билет. Бирок Азамат, караңыздарчы, экинчи кабаттан мыкты көтөрүп чабуу Абдибайыт Усуалы уулу тарабынан орун алды. Азырынча Бойко кайман атуу менен белгилүү болгон Өктөм уулу балким атаандашынан бул нерсени күтпөгөн сыяктанат, себеби ал канткен күндө дагы фаворит болчу. Эмнеси болсо дагы андердогтон баардыгын күтүшү мүмкүн, андыктан Өктөм уулу бир аз даяр болушу керек эле. Беттеш партер абалында уланууда. Эгерде азыр бутка туруу абалы орун ала турган болсо, анда биз башкача эрөөлү көрүп калышыбыз мүмкүн. Да, конечно. Такое ощущение, что вот Абдибайыт Усуалы уулу вышел в октагон не на замену, а прям готовился к нему. И номинальный андердог. Сейчас, смотрите, фаворита-то избивает. Хороший тейкдаун он провел. Один, а потом уже были ряд ударов хороших. А вот здесь, смотрите, великолепно себя чувствует. И свободно чувствует себя в партере Абдибайыт. Ну, сейчас нужно, конечно, боковой контроль взять, этот сайд-маунт. Но здесь Бойко, конечно, не должен. Ну да. Что такое случилось? Раз тушнук все завал. Ну, боец согласился. То есть, в принципе, наверное, все правильно там было. Башменен не знаю, сузюга был бойталами. Бойко кайман аты менен белгилүү болгон мушкерибиз ал бутка туруу абалында жакшы беттеш алып барчу. Бул сапар кайрадан аны партер абалына алып келүүдө. Демек толугу менен изилдеген атаандашын Абдибайыт Усубалы уулу жана бутуна тургузбастан дароо
тейкдаун абалын жаратып, партер абалында беттешти улантууга аракетин алууда. Ушул жерде кооптуу абал жаралышы мүмкүн. Дароле мунту ыкмасына өтүүдө жана беттеш мөөнөтүнө мурда бүтүп калышы дагы толук ыктымал. Очень опасный момент. Сейчас для Эктома, наверное, вообще не ожидал такого сопротивления со стороны бойца, который только вышел на замену. И здесь Ground and Pound имеет место. Он успевает прижать к себе оппонента своего Эктом. Но раунд вчистую выигрывает сейчас, откровенно говоря, Абдибаид. И даже у него есть тейкдаун. Отличный просто был он. Конечно, сделан. Но, видно, потрепали сейчас. Эктома. У него там есть покраснение в области лица. Но этот, конечно, маунт нужно использовать. Абдибаид он. Здесь немножко, наверное, здесь уже сумел, так скажем, выдохнуть. И отдохнуть. Эктом, не нужно ему позволять ее встать на ноги, потому что в стойке крайне хорош. Эктом, и именно расположение стоя, именно его вот эти нокаутирующие удары очень опасны. О, ошол эмес гилде лоу-кик соколардагы Эктом улуну алдаганча сапаттуу жана атаандаштарына бир топ кыйын абалдарды жаратып коёт. Азыр кайрадан бутка кирип Бактыбек Өктөм уулу кандайдыр бир өзү үчүн ийгиликтүү абалды жаратууга аракеттенген, бирок дароо эле Усуалы уулу Абдибаид өзүңүздөр көргөндөй эле абалды өзү тарапка оодарып кетүүдө жана соккуларды мыкты тейде узатышы мүмкүн. Азыр бир аздан соң абалдын кандай өнүгүшүн күтүп калабыз. Чындыгында биз азыр Усуалы уулунун мындай активдүү аракетине тек гана таң калып тим болуудабыз. Бир дагы мүмкүнчүлүк берген жок. Өктөм уулу Бактыбекке өзүнүн сүйүктүү бутка туруу абалында беттеш өткөрүүгө дароо эле ал атаандашын кандайдыр бир ыкманы колдонуу менен партер абалына алып келип өзү каалагандай ирөөлдү алып барууда. Негизинен ушундай мүмкүнчүлүктү пайдаланып беттешти бүтүп салыш керек болчу. Эмне үчүн бул сөздү айтуудамын? Эгерде бул жерде беттешти бүтүрө албай турган болсо, анда экинчи раундда бир аз эс алып чыккан Бактыбек Өктөм уулу анда башкача беттеш алып барып коюшу дагы толук ыктымал. Азыр биринчи раундтан кийин Абдибаид Усуалы уулу талашсыз түрдө атаандаштан алдыда келүүдө. Эми биз тыныгуудан кийинки беттешти күтүп калабыз. Ал жер абдан кызыктуу деңгээлде өтөт. Итак, время, отведенное на перерыв, уже завершено. Сейчас выходят бойцы, выйдут в центр. Ну, секунданты должны покинуть, конечно, весь октагон. Да. Видно, что Нинск даже устал уже. Бакатулу. Кто ему нужно сейчас ему восстановиться? Мы знаем о его волевых качествах. О том, какие он бои проводит зрелищные. Сейчас тоже очень зрелищный бой, но не в сторону Эктома, а наоборот. Вот здесь хороший лоу-кик. Пробивает сейчас в внутреннюю сторону. Что там, капа вылетела, по-моему? Будто тайп это, но... Да. Октагон он устой, на свой кентеге горнули. Это угол, кстати, был именно Усуалы уулу. Именно в его углу там есть, осталась, скорее всего, вода.
Ну, это тоже ценное время для того, чтобы бойцы успели отдохнуть, там, секунд 15, наверное. Но все же. Вот так, потихонечку начал восстанавливаться сейчас. И кто? Один локик провел, и один был боковой удар. Нужен, конечно, должен и обязан Цубалулу сейчас проводить бой в партер, должен делать тейкдаун, потому что стойки, как мы видим, себя очень вальяжно чувствуют. Здесь и кто? Екінші раунда алдағанша активті өктемул бақтыбек жана атандашын өзіне жақын жолытор емес. Мүмкін болушынша атандашын алысқы дистанциядан тоқтотып, азыр партерге тескерсінше атандашын өзі алып келді жана ұшыл жерде мұқты ерөлді өткеруге бойкада жақсы мүмкіншілік бар. Эмнегедир ал биринчи раундда чыгып эле бир аз нокдаун абалына тушуп калгандай көрүнгөн. Андан кийин бир аз эс алуудан соң эми алдыганча сапаттуу беттеш өткөрүүдө. Ал ортодо Азамат Абдибайыт Усуалуулу дагы жөн жерден VF Global мелдешине тандалып алынбагандыгын көрсөтүүгө жетишүүдө. Бирок ал мушкердин дагы бираз чарчап чалыга түшкөндүгүн көрүүдөбүз. Бул нерсе өктөм уулу Бактыбекке майдай жагары айтпаса да белгилүү. Ал мушкер алдаганча тажрыйбалуураак, атаандашына караганда көбүрөөк беттеш өткөргөн мындай чоң аренада. Андыктан анын бул жерде өзүнүн тажрыйбасына таянып өткөрө турган беттеши алдаганча мыктылоору айтпаса да белгилүү. Эмне болду? Там уснул уже. А Усубалуулу. Вот такой вот был. Биринчи раунд таптакыр башкача өнүккөн болчу. Экинчи бөлүктө Усубалуулу Абдибайыт таптакыр чарчап калды көрүнөт. Натыйжада жеңишти ал тарттырып койду. Мунчалык окуянын бат өнүгөрүн мен күткөн эмесмин. Эми эмне салса дагы жеңүүчүн аныктадык. Өктөм уулу Бактыбек бул беттештин жеңүүчүсү аталды. Ал өзү каалагандай тарзда жеңген жок. Бутка туруу абалында атаандашы бул сапар алдаганча мыкты беттеш алып барып өктөм уулун өзүнө жолоткон жок. Анткени менен мына экинчи раундда кайрадан бойка өзүнө кайтып келди дагы мыкты ерөөлдү көрсөтө алды. Куттуктайбыз. Вот такая победа, друзья. Зрелищная. Мы о чем и говорили. Бойко проводит вот такие вот бои. Первый раунд он полностью в пухе проиграл абсолютно по всем фронтам, но во втором раунде сумел восстановиться. И таким вот образом он уступил. Соул Абдибайыт обязан был и должен был, наверное, продолжить бой в таком же ритме, в такой же тактике, как и в первом раунде. И, наверное, нужно было ему финишировать в раунде номер один. Вот здесь все и случилось. Ну, не душил же, не душил же. Нет, смотрите, здесь что-то не совсем сказанное случилось. Такое ощущение, что слил этот бой Абдибайыт уулу, потому что он лежал. А Бойко только-только взял улучшающий прием и сразу он заснул. То есть такое нереально вообще. Такое нереально. Что-то непонятное. Тренер мне Халкулов Мики. Байкелер мне Талай, Замир. Бардыңдар рахмат, мен колдоп келгендериңизге. Рахмат. Балким Магомед Хадаевка каршы беттеш болгондан да өктөм уулу өзүнүн чыныгы жүзүн көрсөтүп мыкты беттешти алып бармак. Бул жерде чындыгында бир аз түшүнүксүз болуп калды. Эми бул менин жеке оюм, Бесултандын жеке оюм.